Ассалому алейкум, Тез кабар Москва каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүздө Москвадагы метро Кантемировскаядагы жайгашкан, биздин боордоштор ачкан самсакананы көрсөтмөкчүбүз. Бул самсаканага келүү үчүн сиздер метро Кантемировскаянын үчүнчү выходунан чыгасыздар. Мына, көрсөтүп турабыз сиздерге. Ушул үчүнчү выходунан чыкканда эле түз эле, эч жака бурулбастан келгенде, мына ушул жерде Читай Город деген торговый центр бар. Мына жерде указательде көрсөтүп турат, мына, «Кыргыз самса» деп. Бул жерде эң ыңгайлуулугу айдоочуларга, мына ушул жерде турган парковкалардын баардыгы бекер. Билесиздер, Москвадагы эң көйгөйдү жараткан бул парковка, бүт жерде платный, а бул жерде болсо бекер. Бул жактан оңго бурулганда, мына зданиянын артында дагы бекер парковкалар бар. Кенен келесиздер, автоунааңыздарды коесуздар. Эгерде автоунаасы жок, жөө келсеңиздер, мына ушул жерден келип эле түз эле кирип кетесиздер. Автоунаа менен келгендер бул жака коюп, мына ушу «Кыргыз самса» деген стрелка менен бул жака, Читай Город, ушунун оң эшиги менен бул жака киресиздер. Оң канат менен киргенде кайрадан бул жерден жол өзү алып барат. Оңго буруласыздар. Бурулган соң мына ушул жерден кайра солго буруласыздар. Бурулган соң ушул жердеги түз жерге, мына ушул жерде көрүнүп турат биздин боордоштор ачкан «Кыргыз самсасы» деп. Ушул жерге келесиздер. Мына ушул жерде дагы отургучтары бар экен, төрт отургуч бар. Бул жерден бул жака киргенде бул жакта дагы отургучтар бар, алты отургуч бар экен бул жерде. Ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жумуштарыңыздар жакшыбы? Самсакана ачыпсыздар. Ооба. Жумуштарыңыздар жакшыбы? Жакшы, кудайга. Эл келип атабы? Болуп атат, келип атат. Биздин боордоштор, самса кандай экен? Биринчи мына ушу сиздерден сурайлычы. Жанагы айтат го кыргызда, эл тараза, эл сынчы дейт. Ошондуктан самсаны эми бул жакта саткандар эмес, бул жакта жегендерден сурайлы. Самсаны айтып коюңуз. Самса өтө жакшы. Өтө жакшы. Экөөнү тоесузбу же үчөөнү же төртөөнү тоесузбу? Үчөөнү жейин деп келем, бирок кызып кетти, беш алты жейм. Эң сонун, караңызчы. Самса пай пай экен. Пай пай. Мына ушул жерде, мына ушул мырзаларга келсеңиздер, сиздерге кайрылат. Сиз өзүңүз дагы бир аз маалымат бере кетиңиз. Тинькофф. Так, самса 120 рубльдан турат. Өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, средний размерде. Өзүбүздүн өндүрүштөрдөн жарма, бозо, курут, Кыргызстандан султан чай, нитро сурашып атышат. Эми мына нитродон бери баарын алып келгенбиз. Мынакей, караңыздарчы, өзүбүздүн өндүрүштөр. Дагы доставка боюнча өзүбүздүн районго, Кантемировский районго бесплатный доставка бар бизде. 3 километрге чейин каалаган самсаңыздарды бесплатный жеткирип беребиз. Андан ашыгын 3, 5, 6 километрге чейин 20дан ашык самсаны бесплатный жеткиребиз. Ага чейинкисин, эгер алысыраакта да жашашса, башка райондордо Яндекс доставка, Деливери, баарынан заказ кылып алсаңыздар болот. Рахмат чоң, баарыңыздар уктуңуздар. Урматтуу жалпы Москва жергесиндеги эмгектенип жашап жүргөн мекендештер, келиңиздер, мына ушул жердеги биздин боордоштор ачкан «Кыргыз самсадан» даам татып кетиңиздер. Айткандай эле, мына ушул мырза айткандай, доставка кылсаңыздар дагы болот. Доставка кылса, эгерде көбүрөөк самса доставка кылса, биздин Тез кабардын атынан чалса, скидка кылып бересиздер. Беребиз. Албетте, бул Ооба, 20дан ашык кылса, но бир жума 20дан ашык доставка кылса, мына Кантемировский райондон 20 километрге чейин бесплатный доставка кылып беребиз сиздер үчүн, мына Тез Анакей кабар үчүн. Туугандар, анакей, мына Тез кабардын атынан келсеңиздер, сиздерге жеңилдетүү албетте болот. Баарыңыздардын көңүл бурганыңыздарга рахмат. Көрүп туруңуздар, баарыңыздар келиңиздер, даам татып кетиңиздер.